Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер, жалпы YouTube көрүүчүлөр, баарыңыздарга салам, туугандар. Каналга катталып, лайктан басып кетиңиздер. Өзүңүздөр көрүп аткан Поло менен Рапид выкупка берилет. Бул машинаны өзүбүздүн мекендешибиз, жердешибиз выкупка берип атат. Эгерде кимге керек болгон болсо, келип, ээси менен кененирээк сүйлөшүп, толук маалыматты өзүнөн дагы аласыздар, туугандар. Машиналардын чыгарылган жылы 2019, 1.6 автомат, лицензиясы бар, таксиге даяр, туугандар, страховкасы жок. Машинанын кузову боюнча айтып кетсек, туугандар, эч кандай кыйшайган, сынган, бырыйган, чийилген жерлери жок. Машинанын кузову жакшы абалда, туугандар. Өзүңүздөр көрүп атасыздар, парктрониктери дагы бар экен. Машинанын условиясы боюнча айтсак, туугандар, 55 миңден 36 айга берилет. Кимге керек болгон болсо, келип сүйлөшүп, ээсинен алсаңыздар болчудай, туугандар. Мультируль, өзүңүздөр көрүп атасыздар, айтыштын даже кереги жок. Мен силерге мындай эле бир сыйра көрсөтүп кетейин салону боюнча. Келип дагы, туугандар, ээсинен кененирээк маалыматты алып, анан ишти кыласыздар деп ойлойм. Рапид боюнча көрсөтүп кетейин. Комплектациясы мунуку базовый, туугандар. Бунуку 111 000 пробегте, Поло 76 000 пробегте экен, кожаный чехолго кийгизилген. Келип машинаны өзүңүздөр көрүп, анан эгерде выкуп алып аткан болсоңуздар, жакшы ойлонуп, анан алсаңыздар болчудай, туугандар.